Жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын маалыматы боюнча Кыргызстандын абак жайларында учурда 11140 жаран жаза мөөнөттөрүн өтөшүүдө. Мыйзам долбооруна ылайык 5 жылга чейинки мөөнөткө алгач жолу эркинен ажыратылгандарга, жашы жетелектерге, 60 жаштан өткөн эркектерге жана 55 жаштан өткөн аялдарга, 1-2 топтогу майыптарга, көп балалуу же майып баласы барларга, үй-бүлөнүн жалгыз камсыздоочуларына жана анчалык оор эмес кылмышка баргандарга мунапыс колдонулат. Мунапыс боюнча 285 адам боштондукка чыгарылып, калгандарынын жаза мөөнөттөрү кыскартылат. Жогорку кеңештин Атамекен фракциясынан депутат Каныбек Иманалиев мунапыс бериле тургандардын санын көбөйтүүнү сунуштады. Şerikteş memleketlerde türmede oturganların sanı önce Kırgızstan alırken de biz 2013-2014 katar katar amnisti alıp türmede oturganların sanın 14.000'den 8.000 azalttığını da azı karasağız sizin amnistiminden bulgunu 285 ile adam boşaydı. Murunka amnistiminden biz 700'de adam boşup 6.000 adamın mühünötü kıskarganda daha öyle statyaları giriz veriyor. Daha öyle ötünüş canağı sayesi canağımın getkenin barın boşluğu gerek. Biz görüşümde sayesi erik boş gerek. Bu mıyzam dolborna ılayık adam öltürü, zorduktu, karaktu, korrupsi, пара алуу, маңзаттарын жана курал-жарак сатуу сыяктуу оор жана өзгөчө оор кылмышка баргандар менен бир нече ирет кылмыш жасагандар мунапыска илинбейт. Бул мыйзам долбоорун иштеп чыккандардын бири депутат Исхак Масалиев коррупция сыяктуу оор беренелер менен соттолгон саясатчыларга мунапыс берилбей турганын билдирди. Бул жерде негизги принцип кайсы кылмышты кандай жасаса ошого ылайыктуу болот да. Эгерде жеңил кылмыш болсо, биринчи жолу болсо, ушул талапка дал келсе, алар кайрылганга укугу болот. Eğer doğru kılmış olsa, bu cede atalgan berilerge girip kalsa anda hiç kanda munapıs bulmak. Hükümetimiz şu siyasi prosesle teşhisi yok bu mizamın. Seyahanın siyasi degen bağını hiç kim verilir. Al çoğu olsun kişinin başka çarak biz anı anıltap durup bu siyasi куунтук болгон деген терапкандан кийин андан маселе көтөрсөк болот. Парламентте мындан сырткары абактагы таанышы жана акчасы жок жарандар адатта мунапыстан пайдалана албай калган учурлар көп экени айтылды. Жогорку кеңештин депутаты Эльвира Сурабалдиева адашып маңзат сатууга аралашып калып соттолгон аялдарга жеңилдик берүү демилгесин көтөрдү. Мунапыс жарыяланганда негедир тааныш аркылуу чыккандар чыгат экен. Таанышы жок болсо карапайым элибиз чыкпай калат экен да. Ошонун ичинен мен айымдарга көңүл бургум келет да. Айымдарыбыз балдар менен абакта жайлаш мунапыска эч ким силинбейт экен. Нарко бизнес жөнүндө айтып кетет элем да. Ошол эле наркобарондор аялдарыбызды мындай колдонушуп, анан деген результат керек деп ошолорду салып берип коюшат да результат үчүн. Ошондой адамдарга биз кандай жардам бере алабыз? Ошол эле кезде Жогорку кеңештин депутаты Жанар Акаев учурда абактарда эркинен ажыратылгандарды боштондукка чыгарууга байланышкан шылуунчулук күчөп жатканы тууралуу билдирди. Түрмөлөрдөгү системаны билесиңер. Ал жакта азыр мына амнистия берилет экен, көрүп атасыңар депутаттар талкуулап атат, мыйзам кабылдап экен деп ортодо шылуундар пайда болуп, акча жасайбыз деген адамдар көп чыгат. Ошол жагындагы мына жазаларды аткаруу боюнча мекемеге айтып, контролдучу күчөтүш керек да. Анткени мен так билем, эркиндикке чыгарабыз деп өзүнчө бир топтор иштейт. Ал эми парламент депутаты Дастан Бекешев мыйзам долбоору парламенттин талкуусуна түшкөнгө чейин эле түрмө башчылары абактан чыга тургандардын тизмесин түзүүгө алдын ала киришкен учурлар бар экенин белгиледи. Анын айтымында жаза аткаруу мекемелеринде эркинен ажыратылгандарды боштондукка чыгаруу үчүн документтерди алдын ала даярдаган учурларды текшерип чыгуу зарылдыгы бар. Уже начинают звонить с мест лишения свободы и говорят, скоро депутаты примут закон. Поверьте, там больше знают, чем мы здесь сидя в парламенте. Буга чейин эле түрмөлөрдөн чалышып, жакында парламент мунапыс боюнча мыйзам кабыл ала турганын айтышкан. Ал кезде мыйзам долбоору тууралуу маалымат дагы жок болчу. Бирок ал жактагылар парламентте отурган бизге караганда көп нерсе билишет экен. Алар мыйзам долбоорун ким жана качан даярдаганын жана ал кимдерге жайытыла турганын алдын ала айтып жатышат. Маалыматка караганда жаза аткаруу кызматында даяр тизме бар экен. Ал жакта азыр абактагыларды боштондукка чыгаруу үчүн документтерин даярдоонун жана ишти тездетүүнүн акылары аныкталып калыптыр. У ГСИНа есть уже список готовый, там уже готовятся ставочки, кому-то сколько за скорости, это есть. Жазаларды аткаруу боюнча мамлекеттик кызматтын төрагасынын орун басары Жоробек Дүйшөнбиев абак жайларында мунапысты шылтоолоп абактагылардан акча жыйнаган аракеттер бар экенин жокко чыгарган жок. Жоробек Дүйшөнбиев жаза аткаруу тутумунда мындай терс көрүнүштөр далилденсе катуу чаралар көрүлөрүн убада кылды. Беш кол тең эмес экен, аралыкта сотрудниктер болуп калат экен. Алар боюнча күрөш жүргүзүп атабыз. Планыбыз бар, антикоррупциондо өз ички коопсуздук кызматыбыз бар. Жер-жерлерде, мекемелерде иштер жүрүп атат. Жазаларды аткаруу кызматынын маалыматы боюнча эгемендик алгандан бери түрмөдөгүлөргө 20 ирет мунапыс берилгени турат. Буга чейинки соңку мунапыс мыйзамы 2014 жылы адам укуктарынын жалпы декларациясын кабыл алуунун 65 жылдыгына карата жарыяланган болчу. Кубанычбек Жолдошов, Азаттык, Бишкек.